Кызылкыя шаарында жана Баткен районунун суубашы, Карабулак, Кадамжай районунун Халмион айыл аймактарында жергиликтүү башкаруу органдары менен коомчулуктун карым-катнашын жакындаткан мобилдик тиркеме иштей баштады. Ал үчүн сиз мобилдик телефонуңуздан эле Play Market'тин жарандардын кайрылуулары боюнча онлайн карта деген аталыштагы мобилдик тиркемени көчүрүп алып, Кызылкыя онлайн, суубашы онлайн, Карабулак онлайн, Халмион айыл аймагында болсоңуз Колоткан KG деген тиркемени көчүрүп алып, тиешелүү тактамаларды толтуруп, маселеңизди жазып жөнөтсөңүз болот. Эми сиз үйдөн чыкпай же атайын убакыт кетирип жергиликтүү башкаруу органдарынын кеңсесине барып, убара болбой эле көйгөйлүү маселелерден жергиликтүү бийлик чечип бериши зарыл болгон маселелерди чөнтөк телефонуңуздан эле тиркеме аркылуу жөнөтүп жообун алсаңыз болот. Мэрия айыл өкмөт кызматкерлерине көйгөйлөр туурасында онлайн билдирип, ыкчам жооп ала аласыз. Көйгөйлөрдү чечүүгө кызыктар болгон башка уюмдардын, жеке инсандардын да колдоосун тартууга болот. Онлайн режимде копиялуулук сакталат. Өзүңүз үчүн да, жергиликтүү бийлик үчүн да ыңгайлуу болгон бул тиркемени колдонуп, аймактын өнүгүүсүнө салым кошуңуз.